мамлекеттик курулуш тармагы. Көп жылдан бери эскирип турган мектептер, балдар бакчалары, маданият үйлөрү, спорт объектлери, таза суу, административдик имараттардын курулуштары жанданып, кызуу жүрүүдө. Өлкө аймагында учурда 501 имараттын курулушу башталган. Анын ичинде 204-ү мектеп. Быйыл жаңы окуу жылына карата бир күндө 43 мектеп, 5 спорт зал, 3 бала бакча колдонууга берилди. Жыл аягына чейин 100 билим уясынын имараты бүткөрүлөт. Республика боюнча 451 көп кабаттуу турак үйлөр курулуп жатат. Алардын жалпы аянты 5 миллион 552 миң чарчы метрди түзөт. Эки жолку чек арадагы куралдуу кагылышта жабыркаган үйлөр кайра башынан курулуп, быйыл баткендиктерге 420 жаңы турак жайдын ачкычы тапшырылды. 2023 жылы социалдык маданий багыттагы объектилерди курууга мамлекеттик каражаттардан 8,8 миллиард сом бөлүнгөн. Аларга республика боюнча 144 объекттин, ошондой эле өнөктөштөр линиясы боюнча 73 ар кандай объектилердин курулушун аяктоо каралган. Жылдын аягына чейин социалдык маданий багыттагы 80 объекти бүткөрүлөт. Бишкек шаарында жаңы президенттик администрациянын имаратынын курулушу жүрүп жатат. Өлкө аймагында бир катар заманбап парктар салынып, колдонууга берилди. Бишкектин борборундагы көп функционалдуу заманбап комплекс, 5 жылдыздуу отелди, бизнес борборду, турак жай жана соода аянттарын камтыйт. Бүгүн курулуш тармагында өсүү темпи 11,2% түзөт. Төлөө мөөнөтү 25 жыл, 4% ипотека. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен жарандарды арзан турак жай менен камсыз кылуу максатында көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу башталды. Ага ылайык, ипотекалык насыянын жылдык төлөмү мамлекеттик кызматкерлер үчүн 4%, жеке тараптар үчүн 8%га төмөндөп, төлөө мөөнөтү 15 жылдан 25 жылга чейин узартылды. 2021 жылы мамлекеттик ипотека компаниясы аркылуу 3-4 ай ичинде 732 үй бүлө турак жайлуу болушкан. Ал эми 2022 жылы мамлекеттик ипотекалык компаниянын тарыхында рекордтук сумма 4 миллиард 655 миллион сомдон ашык каржылоо болуп, 1804 үй бүлө турак жайлуу болууга жетишти. Мамлекеттик ипотека берилип баштаган 2016 жылга салыштырмалуу 2023 жылы каржылоо 5,5 эсе өстү. 2023 жылдын башынан тарта мамлекет көп кабаттуу үйлөрдү өзү куруп баштады. Алар төмөнкүлөр: 5050 батирлүү мурас комплекси, 18, 24 жана 28 кабаттан турган 39 корпус. Бишкек шаарынын түштүк бөлүгүндө 6 корпустан турган 620 батирлүү турак жай. Бишкектин түндүк тарабында 7 корпустан турган 549 батир. Тунгоч кичи районунда 63 батирлүү көп кабаттуу турак үй. Бишкек шаарынын ортосунда 81 батирлүү үй. Бишкек шаарынын 11-чи кичи районунда 500 батирлүү көп кабаттуу үй. Жал кичи районунда 45 батир.